Кийинки сөз Төлебаев Балбак Сарылыковичтен. Урматтуу төраға, урматтуу депутаттар. Каныбек Капашевичтин трибунада турганы бул президенттин жаңы саясатынын белгиси. Бул киши келсе бүгүлөсүңөр, чөгөлөйсүңөр, Түркменистан болот дегендер Европада посол болуп отурат эки жерде. Бул мында болот, тигинде болот дегендер мына президент айтты, кечиримдүү бололу, саясий ар түрдүүлүк болсун өкмөттө, саясий күчтөр менен мен сүйлөшкөнгө даярмын дегендигин белгиси Атамекен партиясынын өкүлү мына министр болгону турат. Буйрса дейличи, буйрганы. Каныбек Капашевич Ысык көлдүк аксакалдарга бир кайрылып койбойсузбу ушул жерден? Балбак Зарлыкович, аксакалдар коомунун төрагасы Каптагаев менен да эң кызыгы буга чейин да Садыр Нурматовичтен сүйлөшкөнбүз. Ал экөөбүз 10 жыл чогуу иштешкенбиз депутат. Анан президент Жапаров менен Ысык көлдүн аксакалдары мен бир да проблемам жок. Ортодо чыга калып эле президентке айрыкча кошомат кылам, көрүнөм дегендер бар. Ал Кыргызстанда болгон, мындайында боло берет. Мага ишенип чоң тармакты бергендиги, демек президенттин андай ичинде кек сактап, таарынып, андай маселеден бийигирээк, мамлекеттин кызыкчылыгын бийик койгондун күбөсү ошого жообу. Эң сонун жоопту мен эмес Садыр Жапаров берди. Каптагаев аксакалдар Каптагаевка кайрылдыңыз белесиз убагында. Каптагаевка кайрылган эмессиз да. Кандай дейсиз? Каптагаевка кайрылган эмессиз убагында. Эмне кайрылышым керек эле? Сиз шайлоонун убагында көлдүн аксакалдарына ошол убактагы президент Садыр Нурматович сиз билим берүүгө байланыштуу. Бир мүнөткө айтышпаңыз. Кайра өзүңүз саясатта шокосуз. Мен сөз берилекмин сизге, Каныбек сөзүм Капаш, бүтөлек. шашпай, Сиз сабыр депутат кылып эмессиз угуп азыр. Сиз депутат эмессиз, мен депутатмын. Сиз аткаруу бийлигине бараткан киши катары сабырдуу болуңуз. Каныбек Капашевич, бул жерден бир нерсени такташып атабыз. Мен сабырдуумун. Сиз тема боюнча суроо бериңиз. Анда кандай кылалы, урматтуу төрага? Каныбек Капашевич, сиз сабыр кылып суроону угуңуз, анан жооп бериңиз. Депутат суроо берип атат. Кичине сабыр кылыңыз. Сиз Кыргызстандын эң чоң тармагын башкарып баратасыз, урматтуу Каныбек Капашевич. Билим берүү тармагын. Убагында Ысык көл элинен айрылгансыз. Мен ошол элден шайланып келген бала катары сизге суроо берип атам. Азыр аксакалдарга эмне деп кайрылат элеңиз деп. Же мен сизге жаман сөз айтып атамбы? Президент жооп берди. Мен ага комментарий бербейм. Мен президентке кайрылган жокмун, сизге кайрылып атам мен. Муну сиз улам эле саясатка барайын деп атасыз. Мындайда Кыргыздын саясатында дайым Кыргызстандын президенттеринин кошоматчылыгы бузуп келген. Биз ошолордон президентти коргошубуз керек. Мен ошолордон коргоюн деп баратам. Эми мен күнөөлүү болуп калдым, көрдүңөрбү? Мен начар экен, мейли боло берейин, мен начар. Сиз коргоп бериңиз, мындан ары сизге тапшырдым. Рахмат, ишиңизге ийгилик. Кечирип коесуңар, мен кезекти чыгып алдым. Анан Балбак Зарлыковичка бир жакшыраак сөз айтып койсоңуз жакшы болот эле. Чоң рахмат. Айт десеңиз айтам, бирок Балбак Зарлыковичта Кыргыздын бир мыкты жигити катуу сунуп калат. Бир чындыкты айтсам катуу сунуп калат. Мен өзүнөн жеке барып айтам. Айтайынбы? Кой. Бу жерде мындай суроолорго жооп бергиле, андай нерселердин кереги жок. Анда мен спикердин кабинетинен айтайын, күбөнү чакырып туруп айтайын сизге. Жок. Айтайын сизге? Каныбек Капашевич, сабыр кылсаңыз мындай сөздүн кереги жок. Саясат кылбагыла.